Ассалому алейкум, менин атым Улан, кесибим боюнча дарыгер эндокринологмун. Эндокринолог бул гормоналдык ооруларды карай турган врач. Эндокринологдорго эң көп кант диабети дарты боюнча кайрылышат. Ошол себептүү диабетология деген дагы термин пайда болгон. Диабетиктерди карай турган врач диабетолог болуп эсептелинет. Катардагы диабетолог катары мен дагы сиздин ушул ооруну жеңишиңизге жардамдашууга даярмын. Байланышуу үчүн 0504 44 55 28 номерине WhatsAppтан жазсаңыз болот. Онлайн тартипте же болбосо оффлайн тартипте кеңеш берүү үчүн убакытты ушул номер аркылуу кеңешип белгилейбиз. Анан диабетолог катары сизге айтарым: өзүңүздүн ооруңуз тууралуу мүмкүн болушунча баарын билип алууга аракет кылыңыз, анткени дайыма ушул дарт менен күрөшүп жашашка туура келет. Эгерде баарын биле турган болсоңуз, ар бир нерсени өз эркиңиз менен аткарып каласыз жана мүмкүнчүлүктөрүңүз дагы артат. Жылдар бою кандагы глюкозанын деңгээлин бир темпте сактап жүрө аласыз. Бул боюнча сунушум: албетте, интернетте толтура маалыматтар бар. Ютубка киргенде халат кийип отурган дарыгерлердин гана сунуштарын угууга аракет кылыңыз, анткени ошолор гана туура маалымат беришет. Жана ошондой эле мүмкүнчүлүк болсо, илимий адабияттарды окусаңыз дагы жакшы болот. Ушул оору боюнча эң ыңгайлуу вариант бул «Диабет мектеби» курсуна катышуу, анткени бир айдын ичинде сиз бул оору тууралуу дээрлик баарын билип бүтөсүз жана ар бир нерсени өз эркиңиз менен аткарып каласыз. Анча мынча дарыгерлерге караганда дагы бул оору тууралуу көбүрөөк билип, ошонун негизинде кыйналбай каласыз. Андыктан ушул курска катышууну мен сиздерге сунуштайм. Бир канча адам алгачкылардан болуп ушул курсту бүтүрүштү жана алардын канындагы глюкозанын деңгээли нормага жакын турушат. Менимче, алардын ошол көрсөткүчү көпкө чейин сакталат, анткени эмне кылышты толугу менен түшүнүп калышты. Сизде дагы мүмкүнчүлүк бар, байланышыңыз.